Мына ең көп халық жүз жайғашқан ошо Карабулжа айыл өкмөтү да. Балдардын бүгүнкү күндө бала бакчага тартылуусу дагы өзүнүн деңгээлинде эмес. Биздин мамлекеттин саясаты ошо этап менен барлык балдарды бала бакчага тартышыбыз керек. Ал эми азыркы мыйзамда ушундай, ал мектепке чейинки билим берүү мекемеси деп аталат. Биз ошо бала бакчада жакшынакай кылып балдарды мектепке даярдап беришибиз керек. Азыр мамлекеттин саясаты ушундай. Аны мен жалпы ырашчылык айтам, өкмөттүн жалпы курамына, аппаратына, анан мына жерде айылдык кеңештин депутаттары, Бакыт Сайчпочтан депутаттар отурат. Ушуга депутаттар да азыр өздөрүнүн демилгесин айтат. Ушундай жакшы демилге менен иш алып барыңыздар. Мен ырашчылык айтам, ушу айыл өкмөттүн бүгүнкү менен канааттанары жакшы деп ойлойм. Рахмат. Ilgari budan beri 10-15 yıl murun, başta 5 yıl murun bir uydan musur degen çıkpaytıldı da. Birle ot çakkan kül çıkaratıldı. Anan göngü çağılandan keyin bir 40 çıkaratıldı. Hazır bir cumasına kıdırıp musur alıp ketet. Biroq alıp ketken günün ertesi kayra köçöge çıkarıp koyuyorlar da. Bu bardığıyla aylarda bolbasa gerek. Urmatlı hükümet yetekçisi ana mına tazalık boyunca arzu ederken men sizlerge şu bir sunuş kılıp özümün oy fikrimi aytkim kelip atат da. Uşuga bir çara koldonup göçönü taza karmak üçün bir emeni oylonбайсыздар var. Egerde bugün usurga alıp ketkenden keyin ertesi çıkarıp koygan uyga bir çoğ summadagı iş tarafı salış gerek da. Sebebi onun içinde özümüzden başkanın var eken itler talap çıkarıp çekip şunday görevini kılıp jirkemesinde tura albaysın. Uşunu oşol çıkarıp koygan kişi bey men anu şerde turat da. Je görmeyim ne öyle je ol şunday tazalıklı üyün içinde agorotun 15 saatlıktın içinde jak çıkarmagandığı var. Gamile rahmat. Ayıldık Kegeşli deputatı Bayramбекке söz versek, adan keyin ikinci masalemiz Жолдубек siz dairden tutsanız. Жолдубек biz 15 minutta da kıskartalı. Bir 8 minutga 10 minut berlerden 5 minut kıskartalı geldi. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү жыйындын жалпы катышуучулары жогоруда жакшы отчетторун айтып кетти. Бүгүндө биз мына эл өкүлү болуп шайланып келгенбиз. Карабулжа аймагында 2017-жылы 28-майда 6-чакырылыштын депутаттары шайланып келген. Ар 31 депутат ар бир айылда өздөрүнүн аймагынын маселесин, өзүнүн аймагында көйгөйлөрдү чечебиз. Ошол көйгөйлөр менен келип ушул айыл өкмөтү менен тириз байланышабыз деген жакшы иш пландары менен келген. Ошо бүгүнкү күндө отчет берген барлык ушу иштер, ошол ар бир комитеттер менен чогуу иш алынып кетип атат. Мына бөлүнгөн акчалар боюнча бардыгын ушу бюджет комитетинин мүчөсү катары айталы биз. Бардыгы көзөмөлдөнүп, туура пайдаланып, эми биздин максат депутат болуп келип шайлангандан кийин ушу элдин акчасын элге жумшайбыз. Элдин акчасын кайра ушул аймакты өнүктүрөбүз деген өзүбүздүн жакшы иш пландар менен келгенбиз да. Ошон үчүн анча мына жерде суроо берсеңиздер, ошол аймактарыңыздарда депутаттарыңыздар бар. Ошол шайланган маалда сиздерге ошол иш пландарын айткан, өздөрүнүн ошо жакшы сөздөрүн айткан, ошолордон да сиздер талап кылсаңыздар болот. Эл өкүлү болгондон кийин элдин ар кандай жакшы сөзүнө, жаман сөзүнө туруп элдин ошол иштериңиздерге ийгилик, ар дайым ушу Карабулжа өнүп өссүн. Hürmetli katılışlar hazır. İkinci mesele boyunca Öğrenci İşler Bölümünün başçılığı orunbasarı Жолдубекке sizge versek. Саламаттарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуулары, урматтуу аксакалдар, урматтуу депутаттар, урматтуу өзүм бул эң чындыгында айтып өтсөк, эң көйгөйлүү маселе биздин жаш өспүрүмдөр, биздин келечегибиз бул эсептеп атат. Бүгүнкү күндө биздин урматтуу президентибиз дагы, премьер-министрибиз дагы ушул жаш өспүрүмдөргө айрыкча көңүл буруп жатат. Эми бизде Карабулжа районунун аймагында, Карабулжа айыл өкмөтүнүн аймагында
ушул 2017 жылдын 12 ай içinde 15 кылмыш иш катталды жаш өспүрүмдөргө байланыштуу. Анын ичинен 9 кылмыш иши катталды жаш өспүрүмдөр тарабынан 6 кылмыш катталды. Эми бул жерде bir эки мисал айтып өтсөм, жаш өспүрүмдөргө карата кылмыш эми бизде өтө мындай элдердин үрөйүн учуратылган биринчи майда катталган зордуктоо 2017 жылдын 14 апрель күнү саат 9:50 чамасында Карабулжа айлыкына караштуу биринчи айдын ошол эле айдын тургуну 1967 жылы туулган Абдулдаев Токтосун биринчи айылынын чоң жолдун аянтчасына 2010 жылы туулган Алиева Наргизаны зордуктоого аракет кылган. Эми ушундай көйгөйлүү көрүнүштөр дагы бирөөнү мисалын айтып кетейин. Мен баардыгын айтып кетсем болот эле, бирок мына убакытты азыраак берип койду. Дагы бир экинчи бир немени айтып кетели. Бул 2017 жылдын март айларында Капчыра айылына караштуу Сарыбек айылынын тургуну 2001 жылы туулган Асан кызы Салиха Карабулжа айылынын тургуну 1990 жылы туулган Акматчан уулу Абдымагапка жашы жетелек экенине карабастан некеге турмушка чыгып алган. Азыркы мезгилде ушул экөө жашап атат. Бирок 18 жашка чыгылек кыз ошентип турмушка чыгып кетет. Себептерин биз мындай анализде өзүбүз айтып көрсөк, себеби эмне? Себеби мына биз 9 классты бүтөт экен. Ата-эне өзү арыз жазып мен окутпайм дейт экен. Арыздын негизинде билим берүү тармагы чыгарып берет экен. Ошондон кийин контроль болбой калат экен. Урматтуу туугандар, контроль болот экен. Ошондон кийин бул кыз өзү Сарыбекте дагы 4 класска чейин окуган, Сарыбекте 4 класска чейин окуган, одан кийин ар жерде жүргөн, Ошто жүргөн, Карабулжада жүргөн, ошентип жүрүп, аягы ушундай нерсе менен бүтөт. Баардыгы кайда Ошто болгон бул окуя, Ошто болсо дагы эмне деп айтылат? Баягы Карабулжа тургуну болуп бизге тиешеси баягындай немелер бизге тиеткен. Ошон үчүн ушундай дагы факты. Экинчи мына жаш өспүрүмдөр тарабынан жасалган 2017 жылдын 12 ай ичинде биз азыр 6 кылмыш деп мен айтып өттүм. 6 кылмыштар. Ошо 6 кылмыштын ичинен кандай бир мындай уурлукка барган 17-30 чамасында Карабулжа айыл өкмөтүнүн биринчи айылынын тургуну 1964 жылы туулган Ш. Кенекбаеванын которуп жүргөн сумкасын жолдошу Ава Жолдобаева Мерседес-Бенц үлгүсүндөгү автоунаасынын сумкасында 5000 сом акчасын уурдап кетишкен. Бул уурдап кеткен Османов атындагы орто мектебинин 8 классынын окуучусу 2004 жылы туулган Таалайбек уулу Хамза болуп чыккан. Бул азыркы кезде иш козголуп биздин учетто турат. Ушундай эле дагы жаш балдар тарабынан жасалган бир 6 факт бар. 6 факттын ичинен бир фактыны айтып өттүм. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катчылары, чындыгында менен убакыт сааттан байланыштуу мен ушул жерден суранып кетет элем. Бир эле милиция эмес, биз баардыгыбыз
bir жакадан баш, bir колдон жең чыгарып, ушул жаш өспүрүмдөрдүн кылмыштуу каршы күрөшүшүбүз керек. Сурооңуздар болсо берсеңиздер, силерге рахмат. Мынау райондогу уруулар боюнча жазда мен депутаттым, ошо иштештим да. Ушта иштешкен маалда бул Мейком, Билайн органдарында ушул жак менен иштейт экен да. Ошол иштеп аткан мезгилде уурунун аягына чыгайын деп калган мезгилде мен кала бердим. Ол ууру табылды, бирок органдар тарабынан табылды. Мен жолда кала бердим. İşteşkeniz ушулбу. Мен аябай катуу иштедим. Негизи мына район боюнча уурлар ушудан кийин кайта токтоду. Булар сезону менен уурду. Жазда бир урдайт, күздө бир урдайт. Туурабы? Анан азыр токтоду. Кышында токтоп атат, жазда баштайт. Аргын арыктай алат, семизден. Күздө семизин алат, аргын алат дагы. Алып барып бир өлөңгө алып барып, булар байланышы бар экен, бир өлөңгө алып барып таштап коет. Семиргенде сатып алат. Ушундай болуп атат. Бул мен чындыгында жазда аябай катуу иштедим. Бул боюнча. İşledim, bирок жолда кала бердим жолда. Урматтуу депутат, сиздин мен толук демеңизди түшүнгөн деле жокмун. Бирок сизге рахмат, ошо милиция менен чогуу биргеликте иштеп, ошол кылмыштын бетин ачканга жакындан жардам берипсиз. Сизге рахматтан башка эч нерсе айтпайбыз. Рахмат, дагы ошондой үмүтүңүздү үзбөй, дагы бизге дагы жардам бере бериңиз. Биздин колубузда бар бийлик жок экен, бийлик бажы силерде экенсиңер. Ушуга эч күчүбүз жетпей жатат. Же кандай кылабыз, эмне кылабыз ушул маселени. Мына эки жолдон өтүш вообще проблема да. Жолдо ошол жерде бир биздин тилибизди алып туруп, мына налог жетекчилерге өтө чоң рахмат. Бир сөз менен ошо киши нар жагын алышты дагы, ичине стоянка жасап койду. Ар бир мекеменин ограждениясы бар. Тротуарга чейин тозуп алган ушуларды. Ушуларды жолдордо машинасын көбөрүп унуждайт этсек, айласы жок, ошолор стоянка жасайт да. Почтан асыл жасайт, ошол эле РСК жасайт. Анан мына эки жолго бир жакшылап көңүл буруп берсеңиздер сунуш болот. Ушу эки жолдон нары бери өтүш пробка кичинекей райондо, бирок пробка өтө чоң болот ошол жерде. Калаганда болот. Нар жакта стоянка жок десеңер болот, бер жакта 5 стоянка бар, ошо 5 стоянка кирсе болот бер көчөдөн. Сизге рахмат, мен түшүндүм. Урматтуу депутат, урматтуу Калкөбөч. Бул көйгөй көптөн келаткан көйгөй, себебинде бул райондук деңгээлде чечиле турган нерсе. Эгерде сиздердин колуңуздарда турат, эгерде сиздер чечим чыгарып берсеңиздер, биз аткарабыз, биз аткаруучу жакпыз. Эмдигиче бир мындай токтото турган жерди белгилеп чечип берелексиздер. Ушунун мурунтар эле чечилип берилиш керек эле. Азыр сиздер мына чечип немени стоянканы мына стоянкада бөлүп берсеңиздер, колго бизди чечимди берсеңиздер, биз аткарабыз ону. Бүгүн аткарабыз. Жолдойга бул токтом бизге чейинки депутаттардын токтому бар. Мен ошону айтып атам. Ошолор берген мына эски депутаттар отурат, айтсаңыздар болот. Бир эмес эки жол токтом чыгарткан ушулар. Ошолор кабыл эле келет. Мен ошол стоянканы көрсөтүп бериңиз, айтып атпаймынбы, мына 5 стоянка турат бер жакта, даяр стоянка. Шаркартмандын 2 стоянкасы турат, Актебектики эме, Сагындын 1 стоянкасы турат, наркы Жыргалдын 1 стоянкасы турат. Берки автобаза воротасын ачып койдум 5-чи кылып нар жактан. Ошо жака киргизсе болот, бар эмеспи? 5 отурат. Бешил Костасында мен дагы бир айтып кетейин, кече бир 10 күн болду. Биз ошол жерде примашылык иши болот. Зам аким чогуу ошол жерде туруп, биз ушул маселелерди Рыспай чындыгында бир кичине шабыт төгүп, ошол жерден стоянка ачтым деп шарты жок жерге ачып коюптур. Калгандагы бир мындай элге мындай жетиштүү Сагындын дагы стоянкасын сиз айтып атасыз, Сагындын стоянкасын сиз өзүңүз барып көрсөңүз, көрүп атасыз, күндө ошол жердесиз. Мындай эл кирип, ошол жерде приятный бир неме кыла турган чындыгында баягы жеткиликтүү стоянка жок бизде. Шарты жок. Ошон үчүн биздин мына ошол эле Карагулжа эле мына Чалмадан келет, Жипром, Алайкудан келет. Ошол эле биздин атуулдарыбыз, ошол эле биздин тургундарыбыз ошол жерге шарты жок жерге тургусу келбейт. Эгерде шарты менен ачылса, ошол жерге биз киргизебиз. Эми эл экен, журт экен, чындыгында экен, бир 5 мүнөт, 10 мүнөт туруп калат экен. Биз ол жерге постоянно бир гайыны, же болбосо биз бир кызматкерди сайып кое албайт экенбиз.
алдын жетишинче аракет кылып, биз кели рейд кылып, берди тазалатабыз. Тазалаганда да болбой анча не болот. Будан ары буну эске алабыз. Будан ары Кудай кааласа ишти жандандырабыз. Мен сөз берем. Sizden ötünüpsünüz süremiz. Arayanda Orhan'ın besizler. Arcaktan gelgen, Bimirzadan çıkan yaşbalların maşinası abdan katığı gelet. Bir yaktan arı ötüp, gece tratuarı çeçilelek, özüm söz. Sizden sonra mümkün olsa, oşa jergene palasa prikastıcan, Kırısasın ya, dönpök koykosu oldu mu canım? Narcağına öyle iki jergen, paylaşan. Birra işi polisiya uşol aytasızbı? Valisanın geri verip ötkümde tört köçe mavarını bilesizler, kança kısık oldu. 3 makinesi işi alıp, kança kısıklar oldu. Bu şunun cağına, aptekanın mangayına verdiği, Destat müdürası verdiği, yanakında yolga palasa pripasya koyup koysa, yıldız cağına yakacak diyor. Yaşarak kullanılıyor, o olduğu yerine. Rahmat. Bu sizden, Uratu, Aksakal sizin sözünüzü, sözsüz bunu жеткирип канааттандырабыз. Себеби дегенде бул жерде ушу биз ДЭУга билдирүү берип, билдирүүнүн негизинде ушу ДЭУ кызматкерлери жасайт буну сөзсүз аракет кылып жасатабыз. Сизге рахмат. Рахмат Жолдубай. Айсулу Олдош. Аксакалдар жыйынына катышуучулары, мен сизге сунушум мына быйылкы жылы ошо аймактарды өнүктүрүүдө атабыз, ошо адамдардын дагы социалдык абалын өнүктүрүүдө учурдун маселеси көйгөй сиздер айтып атасыздар. Зордук зомбулук болгон эле мезгилде анан катталды, анан мынтти дебестен алдын ала ушул бардык эле жерлерде иш-чаралар жүрүп жатат. Ар бир айылдарда аксакалдар кеңеши менен, аялдар кеңеши, жаштар, айыл өкмөт менен биргеликте бир чоң иш-чараларды уюштурсаңыздар, мектептерде, билим берүү тармагында өзүнчө, айрыкча ата-энелер менен бирдикте айыл жерлерде ушундай иш-чараларды уюштурсаңыздар деп сиздерге сунуш айтып атам. Рахмат, бул кабыл алабыз, сөзсүз бар. Oldular, Joko'ya ruhsat bilir mi? Bundan Hazır biz Alparı tartibinde belgilegen biz birinci mesele, ikinci mesele boyunca da jıyıntıkta boy pikirde ayta turgan boyunca ayta turgan turgundarımız var. Жарышына geçip atırgan. Ошондуктан азыр ben ошолордун аттарын белгилеп койсом, ошол даярданып турушса. Sorularda cevap verir mi? Айтып бүтпөдү, суроолор унутулуп калат. Surolordu, mындай кылбайлы, surolordu alıp kalıp, анан ошо суроо берген кишилер менен жеке иш кылбайлы, кандай дейсиздер? Туурабы? Анда азыр маданият бөлүмүнө, социалдык башкармачылыкка, азыр айыл банктарында өкүлгөнүктөр, айыл банкында өкүлүнө, райондук финансы бөлүмүнүн өкүлүнө, жана өзүбүздөн келген администрациядан келген айыл кеңеш төрагаларына сөз берели, анан жыйынтыктаса кандай дейсиздер? Урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу президиум, сиздер бүгүнкү койгон эки маселе боюнча мен айткым келип турат. Ага чейин ушул маданият тармагына жакындан жардам көрсөткөн Каракулча айылдык кеңешинин депутаттарына, Каракулча айыл өкмөтүнүн башчысы Айбек Алибеков сизге, Бактыбек Сайып сиздерге ыраазычылык айтып койгум келип атат. Мамлекетте маданият өнүкпөй туруп, жана биз айткан козголгон маселелер эч убакта чечилбейт да. Жана биринчи майдан айтып кеткен жигит мен атын билбейт экенмин. 2010-жылдан бери ошол биринчи майдагы маданият үйүнү көйгөй бүгүнкү күнгө чейин келет да. Мен жогорку кеңешке чейин жазгам. Ошондой эле авариялык акыбалда деп ар жылы жогорку жакка маалымат берет. Бирок айтып кетишим нерсе мындай да. 2000ге жетпеген калкы бар айыл өкмөттөрдө 3төн 4төн маданият үйү бар дагы чоң ушул Каракулча келечекте мына жер шаарча статусун ала турган айыл өкмөттө негедир ошол маселе чечилбей келген да. Айтып койгонго туура келип атат. Мына Биймиз айылында дагы маданият үйү болсо жакшы болот эле да. Ошол эле Саргамыш айылында мен айтып коеюн, эң кичинекей 100 түтүн бар жерде маданият үйү, китепканасы барлар бар.
кичинекей 2000 халкы бар айыл өкмөттө 18 маданият кызматкерчи. А бул жерде болгону ошо авариялык акыбалда турганда бир маданият үйүнүн директору бар. Бул дегенде бул ошол учурунда 2011-жылы Кыргыз Республикасынын өкмөтү атайын токтом жазган. 268-токтомдун негизинде штаттык бирдиктер ар бир конуштуу айылдарга маданият үйү болсо, ошолорго 3төн штат берилген. Маданият үйүнүн директору, маданий массалык иштерди уюштуруучу жана келечектейлөөчү кызматкер. Ошол жерде айылдык китепканаларга да ушундай штаттар берилген. Негедир бул жерде ушул аткарылбай келген, бунун эми объекттүү, субъекттүү жактары болсо керек. Ушуга көңүл буруп койсоңуздар. Райондук социалдык өнүктүрүү башкармасынын башчысы Жамал Жекилбеков. Мен айтайын дегеним жогоруда айбектин докладын толук уктум. Алым чагышуучасы менен канааттандырарлык деп тургун катары баалайын жолушту. Анын ичинде дагы бир чоң маселе турат. Биз балдарга көңүл бөлүү боюнча азыр Жолдубай айтса эле 6 нарушение бар экен, же 6 мындай мыйзамсыз нерсе бар экен деп атабыз. Жок, андай эмес. Зордук зомбулук боюнча атайын айыл өкмөттө комиссия түзүлгөн. Ошол комиссиянын түзүмүндө ошолорду караш керек эле. Андан кийин ошодон жыйынтык чыгарыш керек болчу. Ал эми ошол иштин баарын социалдык өнүгүү башкармалыгы аткарып калат. Анан ал райондо түзүлгөн комиссияга алып чыгып калат. Ал жерден чечим чыгат. Ошол чечимдин аткарылышы дагы боло берет. Ал эми азыркы күндө биздин элибизге бир эле пособия керек. Ошол пособиянын эле көйгөйү боюнча маселе коюшат. Азыркы жаңы маселе жаңы тартиптеги жоболор боюнча пособия бөлүмүндө. Пособияда жаңы төрөлгөн 18-жылдан январдан баштап төрөлгөн балдарга төлөм жүрүп атат 4000 сомдон. Ал мыйзам күчүнө кирди. Ал эми 3 балага чейинки, же болбосо 3 баласы бар, 3 баладан жогорку деген мыйзам жактырылбай элге туура келбей калып, оңдоого өткөрүлдү. Жаңы жылдан отказ болуп, апрелдин 1-инен чыгарыла турган болду ал. Ага чейин мурунку эски тартипте пособия төлөнүүдө. Эми bundan башка дагы зордук зомбулук деп атабыз. Зордук зомбулук деген сөз эки эле сөз болуп атат. Зордук зомбулуктун ар жагында көптөгөн тереңдеген оор маселелер жатат. Кыздарыбыз 18-ге толбой, жашы толбой турмушка чыгуу көбөйүүдө. Ал биздин статтык даныбызга кирбей эле жүргөндөр бар райондо. Анын ичинде балдарга болгон зомбулук. Балдарга болгон зомбурга азыр турган жердеки адамдардын үйүндө да турат. Се деген чоң ата чоң эне багып калган. Тайене таята багып калган. Туугандары багып калган балдар турат колуңуздарда. Сиздер аларды психологиясын эске албастан, күтүү сезимин эске албастан, сагынуу сезим, ойлонуу сезим, талап кылуу сезимдерин эске албастан эле алып калып багып атасыздар. Ал балдардын айрымдары өтө жоош болот да, бул отура берет. Жоош, эчтеке болбойт деп атасыздар. Алардын ичинде психологиясы бузулуп, күтүү сезим, ойлонуу сезим, сагынуу сезим дегендерден жабыркап, балдардын арасында бүгүнкү күндө майыптуулуктун саны күндөн күнгө өсүп атат райондо. Ал эми баланын ата-энесин жаман көрө турган болсоңор, күйөө баланы жаман көрө турган үй бүлө болсо, ата тегине чейин айтып балан урат. Эгер келинди жаман көрө турган үй бүлө болсо, келиндин таги түбүнө чейин жетип урат. Баланын психологиясын өзүңөр эле бузуп атасыңар үйдөн. Анын жанында ажырашуунун саны күндөн күнгө көбөйүүдө. Документи жок балдардын төрөлүшү көбөйүүдө. Жан-жаныбыздакыларды бири-бирибизди тартипке эч кимибиз чакырбайбыз. Көрүп турсак дагы басып кетебиз. Ал балдардын белгилери кайсылар? Психологиялык жактан жабыркаганы. Белгилери биринчиден сийгек болот бала. Сиесиңде урушасыңар. Экинчиден түндөсү уктап атып басып кетет, же болбосо тишин кычыратат. Мынандай белги менен болгон балдарды дагы биз багып атабыз. Илим изилдөөдө изилденип такталган. Дагы 45 жылдан кийин, 20 жылдан кийин мына биздин 26 жылыбыз өтүп кетти. Дагы 20 жыл калды.
психологический больница, дом интернаттар, неврологический больницалардын саны күндөн күнгө өсөт деп. Себеби күндөн күнгө ошолордун бардыгы өсүп атат. Кичинекей эле Карагулжада мен 4 психологический бала тапшырдым. 2 шал касал тапшырдым. Ушул эле кичинекей биздин элдин арасынан. Бул деген көрүнүш чоң көрүнүш. Эми жашы жетпей кафелерде, ресторанда иштеп аткан кыздарыбыз бар. Алар деген ушу көртүрүлүктүн айынан, кара тамактын айынан барып эле иштеп атат ал жерден. Ал жерден бирке бирдемени алып келип бер, энетага дагы берип коюп эле, анан баш ийбеген кыздарыбыз бар. Мен буну жасап атпаймынбы деп. Бүгүнкү күндө ата-энени бала менен кыз башкарган үй бүлө бар. Ошондуктан бардыгыбыз коомдо бир жактуу иш кылып, туура эмес көрүнүштөрдү кой, бул туура эмес деп системага келтириш сиздердин колуңуздарда. Өлүп кетсин, онун бизге тиешеси жок дебеш керек. Ошон үчүн мен каалайт элем, элиме ушу майыптуулук азайса, имандуулук каалайт элем, кайрымдуулук каалайт элем. Көңүл бергениңизге чоң рахмат. Райондук финансы аймактык башкаруусу Үмүталиева Гүлмирге сөз берилет. Саламатсыздар, урматтуу туугандарым, саламатсыздар, президиум. Бүгүн мен сиздерди баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктап кетем. Мына президентибиз сиздер менен баарыбыз чогуу тарыхый татыктуу шайлап алдык. Ошого жараша жакшы өзгөрүүлөр болуп атат. Мен Карагулжа айыл өкмөтүнүн тургуну катарында Айбек Ормаклиевке бүгүнкү отчет берүүсү менен куттуктайм. Вообще сиздер менен чогуу көрүп отурабыз кандай жакшы өзгөрүүлөр болуп атат. Биздин бюджеттик саясатты айыл өкмөтүндө жүргүзүп жаткан жаш адис Тилек Турдубай уулу, мен ушу бала жөнүндө кичинекей токтолуп кетким келип атат. Жаш болсо дагы биздин финансы министрлигинин бюджеттик саясатын жеринде туура жүргүзүп атат. Калимбекович Турдубай уулу Тилек болуп чогуу киришип, 2,5 миллион сом бөлдүрүп келип, мына бүгүнкү күндө сиздер менен баарыбыз кубанып, мына жылуу имаратта отурабыз. Мен ушуну белгилеп кетким келет. Анан сырткары түшкөн лицензиялардан көрүп атасыздар. Тротуарлар салынып атат. Буюрса дагы жакшы иштер болот деп мен ишенем. Мен ушул жерде бир токтолуп кетким келгени, биздин кошуна район Гүлчө, Алай районунда Гүлчөдө ар бир кичинекей переулокта дагы жарык бар экен да. Мен ушул жерде финансы башкармалыгы менен кызыгып, сиздер ушуга кандай жетиштиңиздер десем, бизде ар бир айылда өзүнүн жааматы бар дейт да, бюджет меселенен дагы чоң көчөлөрдү жасаптыр. А бирок кичинекей переулок ар бир көчөнү жаамат биригип ошол жарыктандырууга жетиштиптир да, ошол элге ыңгайлуу шарт түзүү максатында. Вот Кыргыз Республикасынын президенти дагы 2018 жылы аймакты өнүктүрүү жылы деп жарыяландыгына байланыштуу мен сиздерди баарыңыздарды чогуу биригип ушул жакшы ийгиликтерди жаратайлы деп чакырып кетет элем. Мында сырткары мен ушул 2018 жылга 11 миллион сом лицензия түшкөндүн ожидается поступлениясы. Анан депутаттарга ыраазычылык билдирем, сиздер аябай туура саясат жүргүзүп атасыздар. Мурда эгерде мен эч кимге мындай претензия келтиргим келбейт, бирок бири-бирибиздин эле катабызды чукуп аткан болсок, азыр сиздер менен биз биригип ынтымакта жакшы ийгиликтерди жаратып атабыз. Мен мындан ары дагы сиздер менен ушундай саясатты жүргүзгөнгө чакырып кетет элем. Чоң рахмат. Азыркы сөз Айыл банктын өкүлү келип катышып отуруда. Ак жол деген. Саламатсыздар, урматтуу жыйындын катышуучулары. Саламатсыздар. Менде да көп сөз бар эле, бирок кандай суроо болсо суроого жооп берейин деп ойлойм. Же кандай? Өзүмө сөз болсо анда азыр бизге акчага турган жол жеңилчелей. Элдин баары 10% сурап атат. Ал убактылуу өкмөттөн чечүүчү маселе бул. Атайын тийиштүү укуктуу актылар кабыл алынып болбой элек азыркы мезгилде. Ошого байланыштуу толук кандуу жооп бере албайбыз да, 10% боюнча. Бирок негизги шарт боюнча жеңилдетилгендер бул кезексиз берилгендер, бул жер айдоолор, жер дыйканчылыкка кезексиз беребиз. Анан атайын жанагы атайын документи бар асыл тукум өндүрүүчүлөргө кезексиз беребиз.
кайра иштетүү болсо ишкерлерге ошолорго Ипотека боюнча кандай? ипотека боюнча азыр эч кандай тоскоолдуксуз кабыл алып атабыз документтер. Азыр өзгөрүүсүз 8, 9, 10 өздүк салымга жараша. Өздүк багы үйдүн басы 10%. Жашы ошол проект бүткөнгө чейин, то есть кредит бүткөнгө чейин 65-тен ашпаш керек. Канча жыл болот? 15 жылга чейин эң негизги айлыгына жараша кааласа кыска мөөнөт коюша болот. Бирок 15 жылдан ашпаш керек. Бунда суроом бар да. Неме боюнча элдерден көп жанагындай түшүп атат да. Ушулардын учур мезгил келип жетти да, ушулар баягы тааныш, тууган, дос жардыбай, муну президент деле айтып атпайбы, ошону баягы өчүрүткө койгондо, наркотик кылганда ушу элдин талабына ылайык берсеңер, бизден көп элден жалп түшүп атат да. Айыл банктан алайын деп 2017-жылы ноябрда айткандар бар эле, кечеги айтып атат, жок алар жанагындай тааныштарына берет деп. Бул мен эл өкүлү катары сизге сунушум, суроом. Анан мына райондун мекеме уюмдарынын жетекчилерине да бир суроо, баягы справканы алып берке тейлөө тармагы боюнча да кичине көңүл бөлүп койсо, мына администрация башчысы деп отурат. Ошол жактан да элдер айтат да. Эми мисалы 1-майдан келсе, эртең менен келсе, такси менен келет, иши бүтпөй калса кайра барып эки барат да. Ошого силерге сунуш да. Анан сиз дагы өзүңүзгө дагы бир-эки элдин немеси бар да, ошого айтат да барып. Рахмат, туура айтыпсыз. Бул эми бул багы сөздө багы неме жок дейт го багы. Сөз жок да тилдечи. Эми айтыла берет. Мен районда жана мал чарбасы район болгон үчүн мал чарбага ушундай чоң очередь бар. Талаачылыкка очередь жок. Мына өзү турат. Теплица жана күнөскана курам дегенге очередь жок. Кезексиз жогулалат. Мындан тышкары жана кайра иштетүү. Сүттү кайра иштетүү, жемишти кайра иштетүү. Буга кезек жок. Өлөр жай боюнча бул 6%-тен 9%ге чейин бул жерде бар. Бир гана маселе жана мал чарбасына келгенде малды баягы баккан оңой эле, мал алабыз деп эле ошол малга ыктап туруп калып атабыз да. Бир түрдүү гана тармакта туруп калат. А башкасында техникалар десе дагы 7 жылга чейин берип атат. Эгерде акчасы жок болгон болсо, акчасына бул кишилер өздөрү банк эч жерде карызы жок болсо, ошол техниканы жана өздүк салымдан бул кишилер өздөрү салым кошуп берип атат. Аны башка процент менен башка төлөйсүздөр. А техниканы ошол өзүңүздөр алган техниканы тек паспортун кайра залог койдуп, бул кишилер оформдеп бере берет тургандар. Техниканын кандай түрү болсун аласыздар. Бир гана чаташып аткан жери жана орчу көп түнкү саат 1-2-де койгон бул мал чарбасына гана болуп калып атат. Ушул тармак талашып туруп калат. Калган талаачылыкка, кайра эдем күнөсканага, кайра иштетүүгө, жанагы талаачылыктын кандай түрү болсо ошол түрүнө баарына булар берип атат. Же балык чарбасында болсун, же болсо жанагы жайытта башка бир өзгөртүү киргизем десе аларга берилип атат. Бирок талаш бир гана мал чарбасы болду жолдоштор. Ушул жагынан эске алсаңыздар. Жок, мал чарбачылык болгондон кийин буларда жогору жагына маселе коюш керек да. Биз эми ошого ыңгайлашканбыз да. Мал чарбачылык жетпей калып атат. Андан кийин чындыгында ошондо келип чыгат да. Бизде дыйканчылык жер аз, бизге мал чарбачылык көбүрөөк бөл десе болобу? Ошол жака маселе коюш керек да. Бизге ыңгайлаш керек да алар. Бизде теплица курса деле болот. Бирок курушпайт да. Азыр өчүрүп жок. Курбайт, жер бар. Эл жакшы түшүнбөйт. Жери көбүнкү жок. Любой жерди берсе болот, аренда калса болот. Теплица өкмөттөн сураса болот, эч ким келбейт. Өзү мал чарбасы толуу райондор көп да биздечи. Салыштырмалуу ошондо деле салыштырмалуу. Жол айтылган. Көбүрөөк мал чарбасына көбүрөөк кирип берет. Пикирлерди сунуштар эске аласыз, Biz biliriz daha iş bana oturmadı. Ana siz gayet koya oturgan bir söz Suriye'den atılan yezdeki bu su topkan yeri tosundu, gayet jakşı oldu, otal üç yeri çıkıp koydum, arada 3 yurt olayın dedi. Aldır koyaktan bu su telefonda bir buna sayga göçü aldı. İşte mesela o nasıl sıfırtıdan başlat, bunu al, kaşaktağızda preparatiyenin taraf görür. Toplantı yoğuracağı, ıldıracağı. Beladım bari şeyde. Al musurdu kim töktürüyor da. Men bilen buna ayalda cevaplarını töktürüyor da. Geçirin madarcını şapkayat, kızarcını şapkayat. Basalmasın, narı torbasın, mal sukarayın desin. Şuraya diyor karab, acayip sıkıntın ölçüsün. Cenapına da girip çıkmasınız. Yılda deputatlar var, çoğuş var.
Barып айтамыз, болот, мұз шықсын деп жүрмеді, 2 жыл, 3 жыл болып кетті. Жаңағы мұзды ташыған тракторыңызға суларды дайындап қойсаңыз, сол кергіз. Анан кейін, біз біткеден көбіртіп кішілер бедерге жоқ болса, маған қауым болса, су уағында су келмей, осы чекедегі көшені қарап қасыңар болады. Ilgari o sekatçam giden nari gelgen geçen bütün şehirde suyun öteli. Hazır su geliyor, Bagdat'ın bari uğrak kaldı. Tek yaşa bir işleri, usul işleri karaklara sonuçlar orada geldi. Çardan aşkına. Hurmatlı aksakallar, hurmatlı tuğanlar, barыңыздарды быйылкы жылда биздин депутаттар болуп келгенде, айлыкмын шайланып келгенде бир нерсени күтүп отурсаңыздар керек эле, ушулар кандай иштейт экен, кандай аракет кылышат экен деп. Бул жерде мен сиздерге биринчиден сиздерге өзүңүздөргө рахмат айтып кетким келет. Жалпы элге. Эмне үчүн энди ушу депутаттарды сиздер шайладыңыздар? Силер алып чыктыңыздар, ар бир айылдагылар, ар бир көчөдөгүлөр ишеним аткарылды. Ошонун негизинде келип өкмөт шайланды. Азыр мына бүгүнкү күндө депутаттардын келгенде 8 ай болсо, өкмөттүн келгенде 7 ай болду. Ушул кыска мөөнөттүн ичинде биздин өкмөт арасында иш болуп жаткан барыңыздарға көзүңүздөргө көрүнүп турат. Азыр мына Айбек Алимбекович өзү да айтып кетти биздин кылган иштерибизде. Ушуга бизге жардам бергенге чын айтыш керек, бул жерде Гүлмир эжекен салымы чоңураак, бизге ар түрдүү жактан кеңеш берип, мындай кылсак, андай кылсак деп, анан ушу биздин пешенебизге мына лицензиядан акча түшүп калды. Бул биздин бактыбыз. Каралжы элинин. Ошол акча менен биз көптөн бери бүтпөй, көптөн бери ишке ашпай келе жаткан иштерди ашырып алдык. Кудай кааласа, ошол ашкан акчадан мына жерде багындаңыздар 17 миллион акчабыз бар да. Быйылкы жылы калды өткөн. Акча жок деген баа проблема чечилген Каралжы айыл өкмөтүндө. Бирок иштердин көпчүлүгүнөн кылып үлгүрбөй атабыз. Бул эми өтө көп экен да. Мына жерде биз сиздерге рахмат айткан себеби баягы жакшы жыйынтык, жакшы тилек, жакшы ой, жакшы нерсе алып келет деген ушудан көрүнүп турат. Буга чейин өзүлөрүңөр айтып атыптырыңар. Мен ар бир цифрага талкалап кетейин. Бул жерде кылган иштин бар жогу көзөмөлгө алып, кеңешип, өкмөт менен депутаттардын биримдигинен келип чыгып аткан иш. Бири-бирине жетпегенин толуктап, ашыкчасын алып, ошону сунуш берип, өкмөт мына ишти кылалы десе, депутаттар карап көрүп, туура кыласыңар, мындай кылсак болот, андай кылсак болот деп кеңешип, биргеликте иштеп аткан иши. Эми мына жерде Гүлмир эже айтып кетти. Багындай бири-бирибиздин кемчилигибизди карабай, элдин жашоосун, турмушун карайлы деген максатта иштеп аткан болдар. Да таза суу боюнча. Таза суу туура айтат Базарбайга. Бул действительно турбанын ичинде кир, лай, чөп алып келип атат, жашырганда барыбызга эле чындап. Бирок бул нерсени багы бир нерсеге чечип атабыз. Буга чейинки убакытта ошол сууда жок болуп кыйналып отурдук го, сайга чейин барып. Малдарыбызга суу таппай кышын канча кыйналып аттык. Эми бул багы тез арада колдонмо эле нерсе болуп калды. Ушун жок дегенде ушу мал кайсы суу ичип, аны эптеп бир жерден таза суу ташып алса, ичип турса болот деп туруп, бул баягы постоянно акпайт бул кир суу. Чаң-чачын болгондо ошондо кирип кетип атат. Эми буга сиздерден кечирим сурайбыз, буга үлгүрүш керек. Бул нерсени жасаш керек, мөөнөт керек экен. Каласа бул суу тазаланат. Эң жакшы болот. Элдерге кичине чыдап турсаңыздар, жашынакай нерсе болот. Мусор боюнча биз атайын өзүбүздүн депутаттардын арасында комиссияда түздүк. Чынында колубуздан келбейт. Ар нерсе жасап көрүп атабыз. Нартында болуп көрүп атабыз, беркинде болуп көрүп атабыз. Айыл ичинде эмес, мусор төккөн жерибизди иретке сала албай атабыз. Биздин дагы полномочиябыз өзүбүзгө чектелип экен да. Биз чыгарат экенбиз, токтомдун аркы кылат экенбиз, көзөмөлдөйт экенбиз. Бирок түбүнө чейин биздин колубуздан келе турган күч жок экен. Урматтуу аксакалдар, баарыңыздардан ушул нерсени түшүнүп коюңуздар деп айтам. Анан кээ бир айтат, депутаттар мени карап отурасыңар, мени көрдүңөр, ушуну жасап койбойсуңар дейт. Биздин колубуздан келген акчаны бердик. Ашыгы менен бердик даже. Ошол жерге. Эми жасап айткан нерселерге бир нерсебиз чата экен Кыргызда. Тууганчылыгыбыз, таанычылыгыбыз, адамчылыгыбыз
Biribizди жүрөгүбүздү кыялбайт экенбиз да. Прокуратурага бербейин десин, карап туруп, ал кишилер жалпы үйлөсүн кылбай коеюн десең өздөрү жасабайт. Не кылышыбыз керек? Башыбыз катып отур. Бирок эки жолу эскертип бердик эми мындан кийин барат окшойт ошол эле чарага. Барыңыздарга рахмат. Анча-мынча бизге айта турган, дей турган болсо, айылдарда, мындай жерлерде ичиңерде калтып кетпей, айтып кетсеңер, бири-бирибизге сөздөрдү айтып алсак, бири-бириз менен чечип алсак, бирибиздин кылып аткан ишибиз менен бирибиздин жасап аткан иштерибиз ачык белинип калат. Айыл башчынын жетекчиси айтып атпайбы, тилде сөз жок деп. Ошого аркабыздан сүйлөнгөн сөздөрдү бетибизге айтып алсак, бетибиз ачылып калат. Анан дагы бир сунуш биз мына айыл өкмөттүнүн жетекчиси Айбек мырзага айтып атабыз. Ар бир айылда бирден кабинет, бир комнатадан ремонттоо ачып койчу деп ушул күнгө чейин айтып келатабыз. Ушул өкмөт болгондон бери. Кудай калса мына жаз келди, ошол ишке атса, ошол жерде депутаттык комната болот ар бир айылда. Ошол жерге келип сунуш пикирлерди айтып жолугушпасаңар болот. Биз эми өзүбүз деле жасап алат элек, бизге акча бербейт экен, биз кагаз менен гана иштейт экенбиз депутаттар. Анан калган айыл өкмөт жасайт экен. Ушул комнатаны ырастап берсе, анан тез жолугуштурабыз сиздер менен ошол жерге барып. Рахмат. Bu birlemenin göçemde yolculuğun bizim Demirağ'ın demez. Bardırla Cerrah'ın menete taraya soruldu. Cenab-ı Cüyöcül var mı? Trapa var. Kırgızcan'a tereyci. Şu Cüyöcül'ü kaşağıdı çıkarıp dual kurup atarız da. Şularda dalgalı yapıyor. Şundayında şunun vaktinden başlattık ki al yetkin bir üstüne mesela cildir var. Ушул боюнча сиз айткан маселеде биз эсибизде аракет кылып атабыз. Мына быйыл ген план боюнча ошого да акча карадык. Тынек иш жерде барбы тынек? Тынек жок экен, өзү айтып берди. Ушуга 5 этап менен акча карадык. 1 миллион 200 миңден ашыгыраак акча карадык. Ошолор боюнча ген план чызылып бүтсө, анан ошону архитектор менен көстүрөстүрүп берсек, алар айла салышка туура келет. Ошо бизде ген план жок азыр. Кагаз даярдаган эмес, ушул күнгө чейин. Men aytayын дегенде geleceğinde bir olursa oyuncular bir digitalden beri oruna gelip bana dual beket buzdular. Жок, ошон туура аны эл өзү түшүнүш керек да, түшүнбөй атат да. Ошого ген план ырастап алса, ошонун негизинде иштейбиз да. Вакытка эмесе азыр сөз райондук мамлекеттик администрациянын жалпы бөлүм башчысы Болот Кожоевке сөз берилет. Урматтуу жыйындын катышуучулары, биз жогоруда 2017 жылы айыл өкмөттө кандай иштер аткарылгандыгы, 2018 жылда кандай милдеттер коюлгандыгын негизинен айыл өкмөтүнүн башчысы Айбек Алимбекович айтып өттү. Бир топ иштер жакшы иштер жасалгандыгын, аны бул жердеги катышып аткан жыйындын катышуучулары баардыгыңыздар билип көрүп турасыздар. Анан ушул маалыматта мен айтайын дегеним, ушул ар бир айылдагы жасалып аткан иштерди дагы кененирээк кылып, ушул айыл өкмөтүнөн чегерилген бюджеттен сырткары дагы айрым бир жекешкерлерибиз элдин ушу коомчулук жасап аткан иштерге дагы белгилеп айтып кеткенде болот эле. Мен бир эле мисал катары айтып коеюн. Мына Саргамыш айылында Ибраим Рустем миллиондон ашык акча каражатын өзүнүн эсебинен жумшап, ошол айылга таза суу чыгарды. 85 метр жерди чукуп, тургун айыл башчы. Адина, турасың, эми ошондорду айтып койсо дагы жерде кичине шыктанып, мына биздин айылда да мындай иштер жасасак болот экен деген демеге болот дейм да. Анан кийин туугандар, мына ал жерде айтып өттүңүздөр баардыгыңыздар буга чейин. Бул Карагулжа айыл өкмөтү райондун борборунда турат. Эң чоң айыл өкмөт, жалпысынан алганда бир жалпы райондун бир 30% деңгээлиндеги ошол көрсөткүчтү ушул Карагулжа айыл өкмөтү ээлейт. Карагулжа айыл өкмөтү жакшы болсо район жакшы, Карагулжа айыл өкмөтү начар болсо районду да артка тартат. Ошон үчүн туугандар, бизде эң кийинки мезгилдерде мына ушул тазалык маселесин жолго сала албай атабыз. Өзүңүздөр билесиздер, бул боюнча райондук мамлекеттик администрациянын башчысы Пиримбер Дашилекович дагы катуу талаптарды коюп атат. Ошонсу деле мына айыл өкмөтү жанагы
муниципалдык тазалык ишканасы боюнча бир топ аракеттер жасап атат, бирок жеткиликтүү деңгээлде болбой атат.